Yeah. Всем встать, суд идет. Өзүң идиот болуп турбу. Идиот деп. Нормально айтканды да билбейт. Мен азыр сотмун, окшоп атамбы? Окшоп атам. Так. Так. Сот заседаниясы, то есть адилеттүү сот, ошону коюш керек. Саясатчыларды соттоп бүтпөй атсам, эми куудулдар соттошуп башташты бири менен бири. Жана Тынар Курбаналиев деген балаңар Россияга концерт коюп барып, Жанебизге деген бир куудул баланы 1 миллион долларга кидать кылдырып туруп, бети жок, э. О 7 жыл мурда болуптур бул. О бечара бияка келе албай, арыздана албай жүрүп, акыры келип, арызы түшүп, онан бери Тынарды кармай албайм да. Бул концерт коюп бир мамлекетке кетет экен, ояктан бияка келет экен, токтобойт экен да, кармаш жүдөм кыйын экен. Баягы күнү аэропорттон бир жактан келип түштү эле, аэропорттон карматтым атаңын оозунан. Кокуй Тынарды байлаптыр, путун байлаптыр. Ой, айлана, не, койгулачы анан. Тынардын колун, бутун байлаштын кереги жок. Анын тилин байлаш керек, тилин дедим. Туура? Мына азыр ушул сот процессин өткөрүп атабыз. Силер күбө болуп турасыңар. Так, конвой, алып кел бияка тиги айыпталуучуну. Эми адилет караш керек баардыгын. Мына мынантип эле басып эле жүрөт, нормально эле. Эми мындай да, бул камактын жаңы түрүн ойлоп табышка туура келип калды. Себеби баягы силер угуп каласыңар го, бирөөнү сот үй камагына деп токтом чыгарабыз го. Себеби Чүй камагында орун жок. Толуп кетти, ошон үчүн үй камагына чыгарып турабыз. Ана үй камагына дагы мындай жаңы формасын таптык, мына нормально басып жүрөт. Так, конвой, чечип койгун, башынан алып кой. Так, Ой, оны жакыныраак койгун аяка. Бери коюп коеюн. Кийин өздөрү кийип калышы мүмкүн ошону. Так, Тынар Курманалиев. Мени эмне кармап отурасыңар, айланайын, мен. Өлөм, жөн эле кармап отурабыз сени. Биздин башка кыла турган ишибиз жок, жөн эле кармап отурабыз да. Күнөөмүн далилдеген же күбөлөрүңөр болбосо, жөн эле мен иш кылышым керек бами? Бар, бар, күбөлөр бар. Еще какой күбөлөр бар. Ким? Азыр келип мойнуңа коет азыр эмне кылганың, макулбу? Так, конвой, чакыр, конокту чакыр. Келсин, койсун мойнума. Келди, алыстан келди келгенде дагы. Атайын келди. Келиңиз, аксакал. Салам алейкум. Здравствуйте. Пожалуйста. Карасаң, кара да отур. Так, ну как прилетели, нормально, да? Нормально, нормально, спасибо. Так, чай, кофе? Можно чай, можно и кофе. Воду можно, воду? Суу, суу, тез. Эй, болчу тезирээк. Эй. Өлөсүңөр, мери алып келип даярдап койсоңор. Сейчас, сейчас. Суу? Оо. О Мурзалим самсасынан бир тоок алып келип коюп бергилем болуп калышынча. Сен оозуңду жаап турчу. Так, не жарко здесь? Что-то у вас жарковато. Да? Да. Кондиционер, кондиционер. Кондиционер иштебейт. Өкмөт да иштебейт, кондиционер да иштебейт. Кыргызстанда соттон башка эч ким иштебейт азырчы. Желпигич барбы, желпигич? О, Аны менен жетишпейт, бери жагынан бирөөңөр үйлөп тургула мындай үйлөп. Нормально, да? Ой. Нормально, нормально. О, все. Так. Адилет, сот өзүнүн ишин баштайт. Так, товарищ Жаневский. Да. Вообще-то, как это было вообще? Ну, вы знаете, это было давно, 7 лет тому назад. Вот эта тварь, Энең ким бар, э? Тур ордуңа. Тынар, что ли? Тварь, Тынар, Курбаналиев. У нас все равно. А у нас тем более, у нас что тынар, что тварь одинаково. Ну, там, короче, он сам разберется, кто тварь, кто Тынар. Вот. Анан эмне болду эле кыргызча айтсаң, сен бул 7 жылдан бери акчаңды ала албай жүрүп, кыргызча да үйрөнүп калгам дейт, туурабы? О, айтпаң ошо. Мага чалды Москвага келип. Бул Бишкектеги спорт ордосун сатам деди. Спорт ордосун, Бишкектеги. Бишкектеги спорт ордосун. Канчага сатасың дедим. 1 миллион доллар дедим. Макул дедим. О, бети жок, о, бети жок. Э, бир кудайга карап жалган айт. Кудай сени караса карайсың, кудай. Кудайым карап айттым. Э, бир кудайга карап жалган айтсаңар болайын, каякта сатам мен спорт сарайды? Э, мени өзү 2 жылдан бери өкмөт куугунтук алып, спорт сарайына концерт койдурбай кубалап жүрсө. Мен өзүм спорт сарайга кире албай атып, аны кантип сатам, кызыксыңар го? Э, сен ошо сатып жүрбейсиң деп киргизбей атат да аяка. Уважаемый судья. 50 миллион доллар турганды 1 миллионго сатам. О, бети жок, о, бети жок. О, бети жок, көзү бар. Так, анан? Башталгыч суммасын 300 миң доллар бересиң деди. 300 миң доллар бердим. Ошо боюнча же өзү жок, же спорт ордосун мага өткөзүп бербейт. Э, сен жетимден 30 сомам чыкпайт сенден 300 сом э. Курбаналиев. Так, кайсы маалда алды эле акчаны? 7 жыл мурда болсо, 1-июнь күнү. Так. Мындан 7 Ол. жыл мурда 1-июнь күнү. Э, мен мындан 7 жыл мурда 1-июнь күнү о Норвегиянын Осло деген шаарына концерт менен кеткем гастролго, ама. Аны ким далилдейт? Паспортумда турат, загранпаспортто карагыла, ошол жерде кирди, чыкты да, учуп кетти, учуп келди дегендер бар ошол жерде. Эми, Тынар, Бир эмес, сенде эки паспортум турат го, алдыңарда бербей сенде атасың. Төрт паспорт бардыр, мүмкүн алты паспорт бардыр. Кыргыздын паспорту каерде жүрбөйт азыр, э? Кытайдагы 98 уйгур учуп кетти го кыргыздын паспорту менен. Эми ошого да мен күнөөлүмүн, аны өзүңөр берип атасыңар го паспорту, мен берип атам го. Паспортум бар эле деп. Турчу, үн чыкпайт. Так, акчаны өзү алды беле? Жок, жанында бирөө бар эле. Ким? Азыр. Дөөлөт Мадумаев. Ким? Дөөлөт Мадумаев. Пу, эне. Э, ушугантип далил болсун, айнанайын, э. Бул 7 жыл мурда берсе акчаны. Э, Дөөлөт аканын өлгөнүнө 9 жыл болуп атат го, айнанайын, э. Ну, эми анча мынча мындай жаңылып атат да, боло берет, эмне болуптур? Эй, 2 айга жаңылсын, 2 жылга адам кантип жаңылсын, айнанайын, э? Э, өлүп кетейин алдың го, э. Туура. Ну, эң башкысы бердиң да, туурабы? Болду, бүттү, башка эмне кереги бар? Ушу анан расписка жаздырып алдың беле? Жок. Тый атаң. Э, бир мындай уйдун тилинде эле бир кагазга жаздырып алсаң, азыр эле камай берет элем да. Ну, бирок эч нерсе эмес, боло берет. Эң башкысы мына берген киши турат, туурабы? Анан бул алган киши бул баягы тойгончо жеп, өлгөнчө карганат деген болуп атат да. Ну ничего, ничего. Дагы свидетельдер бар. Ким? Бар. Алып кел. 10го жакын свидетель бар сага каршы. Канчага жакын? 10го жакын бар, ооба. Алып кел. Так, конвой. Алып кел. Эч нерсе эмес, мойнуңа коюлат азыр, коебуз. Мойнума койсун, далилдесин. Далилдейбиз, ошо так. Кармага мени кармаганга болбойт. Сен кармаганга болбойт именно. Никонайт. Так, жолдош свидетель. Бул иш боюнча эмне дей аласың? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Деме, ушул иш боюнчабы? Ушул иш боюнча буга каршы беле? Же бул буга каршы беле? В общем, экөө бири бирине каршы да. Свидетель. Сен деген сотто турасың. Сен деген так көрсөтмө беришиң керек. Тынар Курбаналиев мынау келген конокко карыз деп айтышың керек. Түшүндүңбү? Ошентип кантип показания берсин, айнана? Эй, сен оозуңду жаап тур. Так маалыматты беребиз. Так маалыматты айтам. Биринчи, силер өзүңөр убада бергендей мөөнөттү бир жылга кыскарткыла. Анан айтам мен, так эле айтам мен. Конвой, алып кет муну. Каяка алып кой? Кабар, айтпасам кетем, так эле отурам ошол жерде. Э, ишенген свидетелиңер ушубу? Ну, эми дагы бар, дагы бар. Так, конвой. Жана бир депутат айтты эле, ишенген ушу күнүңөр токтайымга калган болсо, силер да түгөнгөн экенсиңер деди эле ансаңар. Так, конвой. Күнүңөр ушуга калса. Assalomu alaykum. Алейкум. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Bilasizmi? Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Ha? O'zingiz yaxshimisiz, o'tiribsizmi? Ye. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'tiribsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'tiribsizmi? Haligi nima, sot aka, yana bir marta qaytarib qo'ying, nima deyishim kerak edi? Ey, сен деген сотко келдиң, көрсөтмө бергени. Ha, shu bir Сага айтылбады уже. Ha, aytilgan. Yana Anaki- bir marta qaytarib qo'ysa yaxshi. Ey, Bo'ldi, ha? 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 Ha, bo'ldi. Hamma narsani malov ekan. Men bilaman, ko'zlaridan bilib turibman. Hamma oltinni sen olgansan. Nima deyapsan? 2 tonna oltin deb ketgansan. Men bilaman, hamma narsani bilaman. Oltinni nomerlarini ham bilaman. 20 20 degan nomeri bor edi. Mashinani ham nomerini yodlab qo'yganman. Miyamda bor. 0779 39 91. Yo'q, bu telefon bo'lib ketdi-yu. Ey, свидетель. Ha? Эмне деп атасың? Nima? Кайсы алтын, каяктагы алтын? Oltin emasmidi? Э, бул процесс алтын боюнча эмес бул. Nima? Oltin boshqagami? Сага түшүндүрүп айт. Bo'l, kechirasiz, kechir. Bo'l. Yo'q, bo'l. San bo'yningga qo'yaman, mana sanaga olsam bari bo'ptimi? Nima, bo'ynimga olmayman deb o'zing o'tirib olding, men turoningdan, ey. Ey! Bunga qachon berasan sana? Ha? Ey, Ҷумҳурии Тоҷикистон президенти Эмомалӣ Раҳмон Хуҷанд ме, Душанбе якто келама, чодика медонам, медонамми? Ман тоҷика медонам, қирғизча медонам, ӯзбекча медонам, орусча медонам, хайми, як ду се тошам, пашанам до гашанам. Нахти дашмон, дахти дашмон дагам, кала каллат ба шадамми? O'zbeksham. Ne oldu? Sot aka, xo'rozimiz o'lib qoldi-yu. Айтылган нерсени так айтыш керек эле келип туруп. Men qadam bilaman, o'zingiz aytdingiz menga bittalar oltin deysizlar, bittalar u deysizlar, bittalar bu deysizlar. Men kimnisin qaytmaman, to'ba qilmani. Normal aytinglar unga. Men qadam bilaman, unga dey, bunga dey, to'ba qilmani. O'zlaring aytingizlar menga. Ey, ey, ey. Эшик биякта калды. Bitta eshik yana bitta eshik yana sana bitta kalamga kelib bo'ldi. Hamma bilan to'ba qilmani. Yo'q, o'tirgan joy qanday joy bo'lsa, o'zlaring chekib menga nima bu? To'ba qilmani. To'ba. Sen menga nima qilmagin, to'ba qilmani. Bini. Mayli. Ушу бирөөсү. Алло. Эшеби эч эле болбойт бул. Бир распискасы жок болсо, свидетельдер келип өлтүрдү, баары жок баары. Кандай кылып? А, майли, майли. Майли, майли, майли. Ама мен приговорду окуп коем го, бирок самолеттун билетин даяр кылып койгула болуп турбу. Машеттен чыгып эле болду, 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 болду. Шеф, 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 мага да бир билет. Так. Адилеттүү сот өкүмдү угузат. Тыңар Курбаналиевдин Россиянын жараны Жабискиден алган 300 доллары толугу менен далилденди. Кантип? Буга келген көрсөтмө берген свидетельдердин айтуусу боюнча, Жаневскийдин өзүнүн арызы боюнча, Тынар Курбаналиевди күнөөлүү деп табылып, 8 жылга эркинен ажыратылсын. Не? Кайсы свидетель? Кайсы Россиядан келген? Россиядан келген жарандын Потерпевший ушу. Э, мунун Россиядан келбей эле, мунун о Кадамжайдын Кан деген жеринен келген кожо деген жетим мунун. Тапкан экенсиңер жок жерден жалаанча. Россиядан келген жок. Кызмат абалыңан кыянаттык менен пайдаланып, мыйзамды бузганың үчүн сага 8 жыл, наркыңа 8 жыл, мунуңа 4 жыл менден гарантия, алдыма түшкүлө да, мунун башына. Кир да. Давай. Кол чаап, кол чаап, коштоп атабыз. Махаббатка тойбой, издегеним койбой, жамалыңды эстеп жүрөм сени сагынып. Күлгөнүңдү койбой, күндө сени ойлой, күйлөрүңдү үзбөй, күтө берем зарыгып. А сен аны билбей, көңүлүңө илбей, алыстасың азыр, а сен эркем, ардагым. Азабыңды тарттым, аясаңчы, жаным, алга сүйүп өзүң махаббатка арбадың. Сагындым, сагындым, саналарга сабылдым, багындым, багындым, махаббатка багындым, балбулдап жайнаган жамалыңды сагындым, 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 саналарга сабылдым, багындым, багындым, махаббатка багындым, балбулдап жайнаган жамалыңды сагындым. Кадамыңан калбай, кайратыңа жанбай, кудуреттүү сүйүп курчап алды жанымды. Кумарыңа канбай, куштай учуп сайрай, кысалыгым айтып кезейинби ааламды. Канат кагып кайтып, сагынычым айтып, кыдырамын издеп, кабарыңды табамын. Тагдыр жазган күндү, сага арналган гүлдү, жан дүйнөмдө, жаным, жалгыз сага арнайын. Сагындым, сагындым, саналарга сабылдым, багындым, багындым, махаббатка багындым, балбулдап жайнаган жамалыңды сагындым, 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 саналарга сабылдым, багындым, багындым, махаббатка багындым, балбулдап жайнаган жамалыңды сагындым. Кана эми ушул жеринде дагы бир аз кол чаап, колдоп берип турабыз, э.